Ассалому алейкум, урматтуу Учкун Медиа Ютуб каналынын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, амансыздарбы? Бүгүн 2021-жылдын 11-апрели. Бүткүл Кыргызстан боюнча референдум жана жергиликтүү кеңештердин депутаттарынын шайлоо күнү. Андыктан баарыңыздарды бүгүнкү шайлоо күнүңүздөр менен куттуктайм. Биз азыр Кара Суу районуна караштуу Учкун айылына жайгашкан Учкун мал базарынын алдында турабыз. Бүгүнкү күнгө болгон жалпы мал жандыктардын баасын чогуу билип чыгабыз. Андыктан баарыңыздар биздин каналга кошулуп, подписаться баскычын басып, жазылып коюңуздар. Алгач биз ат базардан баштайбыз. Мынакей, достор, бүгүн жалпысынан ат базарда аттын саны ушунча, бирок бул чек эмес, дагы деле келе электер бар, жолдо келип атышат. Биз алгач мына ушул атты сурап көрөйлү, достор. Ассалому алейкум, досум, кандайсың? Атыңдын жашы канча? Я эки асыят. Бул улакка киргенби, кире элекпи? Улакта жүрөбү? А, мына улакка кирген ат экен, эки асый болсо дагы. Пулу канча деп атасың, досум? 150 000 сом, кеми бар дейт. Базар сурадыбы? Эми келиптир, эми сурайт экен. Мынакей, сорун соруларын өзүңүздөр байкаңыздар. Мына үстүнөн дагы тартып көрсөтөбүз. Каерден келген ат, дос? Кара совхозданбы? Мынакей, номериңди айта аласыңбы, досум? Мына номерин айткандан баш тартты. Мына ушул атты дагы сурап көрөйлү. Мына, ассалому алейкум, ака, шайлоо күнүңүз менен! Атыңыздын жашы канча? Уже жазда бышты болуп калыптыр да. Акчасычы? 100 000 кеми бар. Эл балайт деп. 100 000 кеми бар дейт. Сурадыбы эл, ака? Канча сурады? 68ге сурашты, 75. 68ге сураптыр, достор, мына. Бергиле шуну. Жакшы берип атам. Номериңизди айта аласызбы, ака? Иә. Номериңизди айта аласызбы? 67 миң берейинби? 74 менен. 74 менен. 22 22 07. 22 22 07. 67 миң. 67ге сурап атат, бербей атат, достор. Мына ушул атты сурап көрөлү. Ассалому алейкум, ака, кандайсыз, жакшысызбы? Атыңыздын жашы канча? Кунан экен. Ордунда турбайт го. Акчасы канча деп атасыз? 90 000 сом дейт. Ушул кунанды. Сиздикиби, аба? Каерден келген кунан? Ушул Учкунга жакын эле жерден келиптир. Канчага сурады? 62 сураптыр, бербептир, достор, мынакей. Кийинки атка өтөлү. Мына ушул ат бийик го, ушуну сурап көрөлүчү. Мына, достор, байкаңыздар. Ассалому алейкум, аба. Аба, атыңыздын жашы канча? Жашы. Атыңыздын жашы? 150 деп атам. Кеми бар. Акчасы 150 000 дейт. Жашы кандай мунун? Асы. Асы, жаңасы. Жаңасы, 150 000 сом кеми бар дейт. Улакка киргенби, кире элекпи? Улакка чабыл элек. Чабыл элек. Бой бийик экен, а? Боюн өлчөдүңөр, канча чыгат? Өлчөбөдүм. Бирок бийик экен, а? Мына базардагы эң эле бийиги ушул окшойт. Канча сурады, аба? Канча сурады базар келгенден бери? 105 сурады. Каерден келген ат бул? А? Лаңгер. Мына Лаңгерден келиптир, достор. Ош Алай жолундагы. Номериңизди айта аласызбы, аба? Балким элдер, кызыккандар сурап алат. 8 менен. Билан экен, достор, 778 менен 97 97 14. Мына номерин жаттап, угуп жазып алыңыздар. Лаңгерден келген ат экен. Мына ушул баа болуп атат окшойт. Түшүнүп сурап көрөлүчү. Сен кичине кара. Ассалому алейкум, ака. Жашы канча мунун? Иште? Ээси сизби? Сизби? Канча сурап атасыз, ака, сиз? 52 сурап. 52. Сиз канча деп атасыз? 90 деп. 90дон. Жаңы 70. 70пи, 90бу? 90, 90. 70 да. 70 деп атат экен. Мына ушуну сурап көрөлү. Кандай, укам, жакшысыңбы? Сеники болот? Жашы канча мунун? Жаңы асыят экен. Каерден келдиң? А? Ак Жардан келген ат экен, достор, мына. Жаңы асыят экен. Акчасын канча деди? 100 000 сом дейт. Сурадыбы базар? Канчага сурап атат? Аз сурап атат да. Номериңди айта аласыңбы? Номер. Сен номериңи. Анда бүгүн базарда жакшы сатылып кетсин, а, үйгө барбай, а? Так, достор. Кайсыл ат калды дагы? Мына ушуну сурап көрөлү. Учкун Медиа, ака. Мунун жашы канча, ака? Я. Жаңасы. Жаңы асыят экен. Бей окшойт мына. Бе. Жаңасы бей экен, достор, мына. Пул канча деп атасыз? 70 000 сом кеми бар. Базар канча көтөрдү? Базар 60 000. 10 000 аз сурап да. 70-те 60ка сурап тур, достор, ушуну. Так. Мына ушуну сурап көрөлү. Ассаламу алейкум. Беби бул? Жашы канча? Экини тууган. Экини тууган бээ экен. Азыр бозбу, кысырбы? Кысыр. Кысыр экен. Акчасы канча деп атасыз, ака? 110 000 сом дейт акчасын. Базар канчага чейин көтөрдү? Азыр келди. Эми келиптир, эми сурайт экен анда. Таксыр, кандайсыз? Жакшысызбы? Алып атасызбы, сатып атасызбы? Алып атам. Жакшы. 10 000. Мына ушу кулуну менен бээни сурайлы. Ээси ким экен мунун? Сиздерби? Сиз баба ээси? Кулуну менен экен, а? Ооба. Канчанчы кулуну бул? Алтынчы, алтынчы. Алтынчы кулуну экен, достор, мына. Эмип атат. Кара кашка кулун экен. Кулун ургачы эркекпи? Эркек кулун экен. Канча күн же канча ай болду, аба, буга? 10 күндүк болду. 10 күндүк кулун экен, достор, ушул. Акчасы канча деп атасыз, аба? 120 000 сом дейт. Мына, достор. Аба, сиздики эркек экен, а? Жашы канча мунун? 2 жашар экен. Акчасычы? 60 000 сом. 60 000 сом дейт. 2 жашар болгондо жашын эмне деп коет муну? Кунан. Кунан экен, достор, мына. Ошол жерде бир эшек турат, ошо менен ат базарды жыйынтыктайлы, достор. Аксакал, кандайсыз, жакшысызбы? Эркек эшек ургачыбы? Ургачы. Ургачы эшек экен. Акчасы канча мунун, аба? Пулу акчасы? 8. 8000 сом дейт. Силер минип жүргөнсүңөрбү? 10 жан, 10 жан. 8000 сом дейт, достор. Эшекти. Теппейби? Тиштебейби? Канчага сурады? Сурадыбы? Сурап атат. Сурап атат дейт. Мына, достор, ушуну менен бүгүн биз ат базардагы чыгарылышты жыйынтыктайбыз. Эми биз мындан ары Уй базарга өтөбүз. Ат базарда жалпысынан ат негедир аз. Бааларын, жаштарын сурап көрдүк. Эми Уй базарга бет алдык.